саламатсыңарбы окуучулар сабаға керектүү китеп дептер қалем саптарыбызды алып сабақ өтіліп жатқанда керектүү жерлерин жазып алууга даярданып өтүлгөн темаларды китептен қайталау окушуңарды сұранып кетмекшімін. Бұлар адамдар адамдар бири бірінен ысымдары кулк мүнөздөрү менен айырмаланып турушат адамдардың маанайы жағымды жана жағымсыз нерселерге қарата өзгөрүп тұрат. Бүгінгі сабактын темасы демек менин ысымым адамдын аттары боюнча анан кулк мүнөздөрү боюнча жана адамдардын маанайлары сезимдери тууралуу болмокчу бүгүнкү сабакта карала турган маселелер биринчиси ысым жөнүндө түшүнүк жана анын мааниси кулк мүнөз деген эмне кулк мүнөздүн өзгөчөлүктөрү маанай жана сезим ысым бул төрөлгөндө ыйгарылган жеке адамдын аты ысымы жок адам болбойт жаңы туулган балага ысым берүү ар бир ата эненин милдети ар бир адамдын ысымы кокусунан коюлган эмес жөн гана энчилүү аттай сезилген менен ар бир ысым адамдын мүнөзүн туубаса жөндөмдүүлүктөрүн жана өзгөчөлүктөрүн алып жүрөт бекеринен атына жараша заты деген сөз айтылган эмес адам өзү өлсө дагы ысымы эл арасында жашап кала берген адамдар көп мисалы болжол менен биздин заманга чейинки алтынчы кылымда жашаган сактардын ханышасы томиристи айтсак болот биздин заманга чейинки биринчи кылымда байыркы римдеги кулдардын көтөрүлүшүн жетекчеген спартактын ысымын айтсак болот европаны багындырган гундардын даңазалуу башчысы атилланын ысымдары биздин күндөргө чейин жетип отурат ал эми кыргыз элинин манас эпосундагы манас бакай алмамбет семетей сейтек өңдүү баатыр айкөл акылман бабаларыбыздын аттарын ыйык тутабыз ошондой эле кыздардан чыккан каникей айчүрөк сайкал өңдүү асыл зат энелердин ысымдарын элибиз даңазалап келет кыргыз уруулар бирикме башчысы мухаммед кыргыздын улуу жазуучу чыңгыз айтматовдун биринчи кыргыз космонавты салижан шариповдун ысымдарын эч качан унутулбайт орус элинде болсо александр невскийдин петр биринчинин александр сергеевич пушкиндин жана башкалардын ысымдары даңазаланып келет ислам динин туткандар мухаммед осмон али амина фатима деген ысымдарды ыйык тутса ал эми христиан динин туткандар иисус мария кирил өңдүү ысымдарды ардакташкан кыргыздар колдонгон адам аттары ат коюу кыргыз элинин улуу салты кыргызда наристеге ат коюу үчүн ошол чөйрөдөгү кадыр барктуу аксакалдар тандалган ат коюучу адегенде наристени бир сыйра карап денесиндеги мүнөздүү белгилерди байкап ошого жараша ат койгон мисалы калы бар болсо э калдуу болсо калык калыбек калый ал эми анары бар болсо анардуу болсо анарбек анара ал эми аптанын кайсы күнүндө төрөлсө мисалы дүйшөмбү күнү төрөлсө дүйшөн бейшембек жумабек жана башка деп коюшкан ошондой эле чарбачылыгы дагы чарбачылыгына дагы карап дыйкан жылкычы койчубек деген аттар да кездешет да бир өңчөй кыз төрөлүп жүрсө мисалы анда дагы ошол эркек төрөлсүн деп тилек кылышып жаңыл бурул деген аттарды коюшкан ал эми эгиз төрөлсө асан үсөн апа үпөл деп коюшкан адам аттарынын ар бир аттын адам аттарыдын өзүнүн тарыхы болот биз азыр манас эпосуна кайрылсак манастын манас болуп коюлушуна э манас төрөлгөндө атасы жакып калайык калкка уулума ат коюп бергиле деп кайрылат ошондо аппак сакал дубана келип айтыш меники сөз теңирдики баланын аты манас болсун улут атына жарашкан баатыр болсун манас ок өтпөгөн тондуу бол жебе жетпеген аттуу бол кызыкканга кыргын сал белсенишкен жоо болсо белин бүктөп өчүңдү ал кармашкан адам оңбосун катылган аман болбосун жалгыз башың көк жалын өзүңө тетек кырк болсун деп батасын берген экен мына ушундай ат коюп жатканда дагы жакшы тилек менен бата берүү да салты коштолуп кеткен Башқа тілдерден қырғыз тіліне өткен ысымдар дағы эл арасында абдан кеңири қолданылып келеді. Месалы, перизат дастан деген аттар бұл ирандан же тажик тілдерінен келген болсо бізде ушундай аттар бар е, света арсен роза деген аттар бұл орыс тілінен келген екен бізге. ал мухаммед али хадича омар араб тілдерінен келген тинатин автандил даражан деген аттар грузин тилинен келген ал эми кумар деген ат бизде да кездешет бул болсо хинди тилинен индиялыктардын аты болуп эсептелет экен эми балдар кийинки бөлүм кулк мүнөз деген эмне кулк мүнөздүн өзгөчөлүктөрү дегенге өтөлү мүнөз бул адамдын жүрүм турумундагы айырмаланган өзгөчөлүктөр болуп эсептелет адам бири бирине жеке мүнөздөрү менен айырмаланып турушат анткени ар бир адамдын мүнөзү ар башкача болот бирөөлөрү токтоо сылык тыкан иштерман болсо ал эми экинчиси өзүнө ишенген берешен тың сарамжалдуу болушу мүмкүн ал эми үчүнчүсү ичи тар эч кимге жакшылык кылбаган калпычы сараң куу мүнөз адамдар дагы арабызда кездешет баланы төрөйсүң бирок кыялың кошо төрөбөйт деген энелердин айтылган сөздөрү бар ар кимде бар ар кыял ал кыялды ким тыяр дегендей ар бир адамдын эч кимдикине окшобогон кыялы айрым учурда жанындагыларга жакшы маанай тартууласа айрым учурда терс таасирин тийгизет адамдардын мүнөзүндөгү сапаттарды оң жана терс деп бөлүп айтабыз жана ошол сапаттар адамдын ыйман наркын адеп беделин сыпаттап турат оң сапаттарга ак көңүл адамдар колунда бар нерсени муктаждарга жардам берип эл оозуна алынып анын жакшы сапаты башкаларга үлгү болот сылык мүнөз адамдар менен баарлаша келгенде байкалат сылык адамдар улуу кичүүлөргө кызматтагылар жана карапайым адамдарга сылыктык менен бирдей мамиле кылып дайыма салам берүүнү унутушпайт ошондуктан элибизде сен деген сенек сөз сиз деген сылык сөз деген макал айтылып калат төрт тарабы тең төп келген адамдар бар арабызда жакшы адамдар алардын акылы келбети баскан турганы кылган иши сүйлөгөн сөзү төп келип башкалар аларды идеал тутуп үлгү алышат булардан сырткары элпектик чыйрактык сабырдуулук боорукер жана башкача көптөгөн жакшы сапаттар дагы бар адамдардын өзүн өзү сынчы болусу дагы өзүн жакшы алып жүрүшүнө таасир берет жакшы сапаттардын ээси кайсы жерде болбосун урмат сыйга ээ болуп ийгилик коштоп жүрөт ошондуктан ар бир адам өзүнө оң сапаттарды сиңирип жаманатты болбогонго аракет кылып жашоомо зыянын тийгизет деген сапаттардан арылууга аракеттениши керек келгиле эми терс сапаттардан мүнөздөрдөн дагы айта кетели кыянатчыл адам адамдардын ийгилигин жакшылыгын көрө албайт ичтен илитип жиберет мындай адамдарга ичи тар эч кимге жакшылыгы жок қара мүртөз адамдар кирет өз башындагы көрбей, бір өнің башындагы чөптү көрген сынч адамдар да болот ар дайым бирөөлөрдүн ишине кийлигишип жаман маанай тартуулайт мындай сынма адамдарды сынчынын сыңар өтігі майрық деп коюшат элибизде калпычылык адаты дагы коомго терс таасирин қалпычылық калпычылык айланасындагы адамдарды алдоочулук менен коштолуп жүрөт көп адамда мындай адамдардан запқы чегип келишет мындай сапатты эч кимңерге каалабас адамдардын мүнөздөрүнүн айрым белгилери айрым белгилери бул укумдан тукумга мурасталат экен бирок мүнөздүн калыптанышына ата эненин берген тарбиясы жана чөйрөнүн тийгизген таасири дагы чоң болуп эсептелет экен бул ошул адамдардын биологиялык жана социалдык жандык экендигин ырастайт бул жөнүндө биз мурунку сабагыбызда сүйлөшкөнбүз э балдар эми мүнөз боюнча темперамент деген эмне деген суроого жооп беребиз адамдар бири биринин темпераменти менен айырмаланышат мисалы окуучулардын бири мугалимдин сабагын тез кабыл алып мыкты өздөштүрсө ал эми экинчиси маалыматты кечирээк кабыл алып кичине жай баракат келет экен мындан сырткары өзүнө ишенбеген ызакор жалтаң адамдар дагы болот экен адамдардын мүнөзүндөгү жеке өзгөчөлүктөр балдар темперамент деп аталат демек балдар темперамент адамдын мүнөзүнүн жеке сапатын аныктайт темперамент жөнүндө окууну байыркы грек философу врач гиппократ негиздеген ал темпераментти төрт типке бөлгөн аларга мүнөздүү белгилер холериктер бул типтегилер ишке күжүрмөн өзүнө өзү ишенген адамдар маалыматты абдан тез өздөштүрүшүп алышат чечимдерди туура кабыл алышат ал эми сангвиниктер болсо балдар сөзмөр адамдар адамдар менен бат эле тил табыша алышат ишке абдан жөндөмдүү келишет максатына жетүүгө умтулушат экен ал эми флегматиктер балдар мүнөзү токтоо кенебеген адамдар алар сабырдуулугу токтоолугу менен айырмаланып турушат ал эми меланхоликтерге кайрылсак алар өтө эле сезимтал адамдар болушат экен алар таарынчаак назик болушат дейт кыймыл аракеттери өтө жай кыйынчылыкка чыдамы жок адамдар келет экен анда азыр биз адамдын темпераменттүүлүгү боюнча көнүгүүлөрдү аткаралы китебиңердин үчүнчү параграфындагы он сегизинчи бетти окуп ошол боюнча көнүгүүлөрдү аткарып көргүлө кунт коюп угуп кунт коюп окусаңар баардык тапшырмалардын туура жоопторун табуу оңой болот аман абдан сөзмөр бала ал баардык ишти аткара алгандыгы менен мени суктандырат анын достору көп жана баары менен бат эле тил табышып кетет бирок кээде иши оюндагудай болбой калса абдан чөгүп кеткендигин байкап жүрөм ал ойлойт окшойт аны ар дайым ийгилик гана коштоп жүрүшү керек деп мындай учурда мен ага жардам берүүгө аракет кылам мына балдар биз жогоруда айтып өттүк темперамент адамдын мүнөзүндөгү жеке сапаттарын аныктайт деп э ошол боюнча төрт типке бөлүнөрүн да айтып өттүк кана амандын мүнөзү кайсы типке кирет муну силер китептен окуп анан жообун табасыңар деп ишенем андан кийин экинчи көнүгүү айжаркын абдан жай кыймылдагандыктан досканы тазалап жатканда көпкө күтүүгө туура келет ага жакшы кабар айтсаң сүйүнүп жатканы көп деле билинбейт бул кабарды же мурун эле билгендей же таасир калтырбагандай сезилет ал дайыма сабакка даяр келэрин билем бирок кол көтөрүп жооп берүүгө аракет кылбасын дагы билем чыдамым кетип айжаркын жооп берем дейт ал тапшырмага даяр деп айтып жибермей адатым бар айжаркын эч качан башкалардын таасирине берилип кетпейт өзүнүн көз карашы бар токтоо жана туруктуу кана эми жогоруда айтылгандар боюнча айжаркындын мүнөзү кайсы типке кирет ошону окуп аныктайсыңар азыр болсо силер менен кыргыз республикасынын эл акыны эгемберди эрматовдун калемине таандык сабырдуулук жана кантип сабырдуу болгонго үйрөнсөк боло тургандыгы боюнча акындын абдан жакшы кеңеши ой пикири менен бөлүшкүм келип турат китебиңерди ачып силер дагы мени менен кошо чогуу окусаңар болот сабырдуулук акылдын чырагы барга көппөй жокко чөкпөй дегендей барга да жокко да ачка да токко да сабырдуулук кылсак адамдык аброюубузду түшүрбөй ийгиликтерге жетишебиз бекеринен ата бабаларыбыз сабырдын түбү сары алтын деп айтпаган чыгаар сабырдуу адам көп нерсеге жетишет оор басырыктуо токтоо болот бирөөгө ойлонбой туруп сөз бербейт кызуу кандуулукка алдырбайт ушак айың сөздөргө ишенбейт көп нерсеге кечиримдүү болот бирөөлөрдүн артынан кыянат кылбайт сабырсыз адамдар ар кандай кесепеттерге дуушар болушат кулк мүнөзү жүрүп отуруп жеңил ойлуулукка өзүм билемдикке чыдамсыздыкка алып келет менменсинүүнүн оорусуна чалдыгып бараткан туура багытынан адашат кылган ишинен майнап чыкпай калат эл алдында абийирин жоготот ушундай болорун билип туруп анан неге сиз сабыр күтпөйсүз неге жердей оор тоодой бекем болбойсуз сабыр күтүүнүн ар кандай ыкмалары бар балдар эсиңерге туюп алгыла э аны адам акырын үйрөнүп алса болот мен ошондой бир ыкманы айтып берейин көз алдыңа күн чайыттай тийип тургандагы кичинекей көлмөнү элестет үлп эткен жел жок көлмөнүн үстү мемиреп тыптынч ошол көлмөгө бир кичинекей ташты ыргытсаң үстүндө жыбыраган майда толкундар пайда болот аны бир аз сабырдуулук менен күтүп турсаң майда толкундар жээкке барып өчүп бир аздан кийин көлмө мемиреп тыптынч болуп калат мемиреп жан дүйнөң тыптынч болуш үчүн сабырдуу бол сабырың болбосо жан дүйнөңдү кыйнаган кандайдыр бир ой санаа сага эч бир тынчтык бербейт жүрөгүңдү жанагы көлмөгө түшкөн таштай толкундатып кыйнай берет бир аз сабырдуулук кылып тур толкундардын суу жээктеп өтүп кетишин күт ошол кезде сен кайрадан мемиреген көлдөй болуп каласың демек сабырсыздык жаныбызды жай таптырбас ааламат күч болуп акылыбыздан адаштырып оюбузду чак чалакей кылып кетчү нерсе экен шашқан шайтандын іші деченем чоң чоңойгондо бұл сөздің маанисин түшіндім. Көрсі, бұл сөз ар кесепетке оң тойсыз абалга қалбайын десең шашылба ақыл қалчап иш қыл, сабырдуу бол деген маанини бередікен. экен эмне себептен улгайган адамдар эмне себептен адамдар балам бұшқан ашын таштап кетпе ооз тий ырыс кешигиңди калтырба дешет ар бир сааты жүзөгө аша турган мезгили бар шашкалактай бергенден эч кандай майнап чыкпайт убакыт сааты келгенде сен канчалык далбасып урбагын чечиле турган маселе өзүнөн өзү чечилет чечилбей турган маселе башыңды ташка урсаң да чечилбейт ошондуктан убакыттан мезгилден өтөр нерсе жок ийгиликтин келишин сабырдуулук менен күт жакшы аракеттер менен гана агын суу агып келет арыгыңды тазала сабырдуулук кылсаң эккен көчөтүңдүн мөмөсүн жейсиң сабырдуулук кылсаң алтын аяктан суу ичесиң сабырдуулук кылсаң кучагың гүлгө толуп эмгегиңдин үзүрүн көрөсүң сабырдуулук кылсаң эч ким жете албаган бийиктикке жетип асманга колуңду тийгизесиң сабырдуулук кылсаң жан дүйнөңдө сыйкырдуу ыргактар жаңырып баскан жолуңа атыр гүлдөр төшөлөт ката кетирбейин азгырыкка кирип кетпейин десең сабырдуулук кыл сабырдуулук даанышмандыктын белгиси караңгы туңгуюкка кабылбайын десең сабырдуу бол мен дагы баарыңарды сабырдуу болууга үйрөнүп сабырдуу болууга чакырат элем балдар эми кийинки бөлүм адамдын маанайы жана сезимдери тууралуу болмокчу адам айлана чөйрө менен өз ара мамиледе болот адамдар кубанат кайгырат бирөөнү жакшы көрсө экинчисин жаман көрүшү мүмкүн бирөөлөргө таарынган учурлар да болот адамдын жагымдуу же жагымсыз нерселерге карата өзгөргөн абалы маанай деп аталат адамдын маанайы өңү түсүнөн кыймыл аракетинен сүйлөгөн сөзү аркылуу билип койсок болот да жашоодогу ар кандай окуялар адамдар менен болгон мамиле маанайга оң жана терс таасирин тийгизет маанайы шайыр же көңүлсүз маанайы басмырт же көтөрүңкү болушу мүмкүн маанай оң жана терс абалда өтүп ар түрдүү сезимдерди пайда кылат кубануу кайгыруу уялуу жана башка оң маанайдагы абал адамдын жүрүм турумуна таасирин тийгизет ал эми терс маанайдагы абал коркуу ишенбестик ачуулануу кайгыруу сезимдерин пайда кылат сезим балдар сезим жөнүндө сүйлөшөлү азыр сезим деген адамдын ички жана сырткы абалды сезе билүүсү оң жана терс таасирди кабыл алуусу сүйүнүү кубануу сыймыктануу капалануу ачуулануу коркуу булардын баардыгы адамдын сезимдери сезим адамдын жаш курагына жараша өзгөрүп турат сезим ар түрдүү болот мисалы ата энеге жана улууларга болгон сый урмат сезимдери досторго болгон достук сезимдери адилеттүүлүккө умтулуу жаратылышка суктануу сезимдери эмгекти сүйүү сезимдери болот экен э көптөгөн ошондуктан балдар жаш кезибизден эле маанайыңар менен сезимдерибизге көңүл бөлүп аларды башкара билүү билүүнү үйрөнүшүбүз керек эми балдар маанайды кантип көтөрүү боюнча мен силерге кеңеш айткым келип атат ар бир адам эртең менен турганда күндү жакшы маанай менен баштоого аракет жасашы керек эртең менен турганда жакшы окуяларды эстеп ийгиликтерге кубаныш керек бүгүн ийгиликтерди жарата алам деп өзүбүзгө ишенишибиз керек эгерде маанайыңар жок болсо дагы күлгөнгө кубанычтуу нерселерди эстегенге аракет кылгыла китеп окуп музыка угуп жакшы сөздөрдү сүйлөшүү кино көрүү дагы маанайдын көтөрүлүшүнө жардамын тийгизет маанайды чөктүргөн боюнча узакка жүрө берсеңер балдар силердин ден соолугуңарга дагы зыян болуп эсептелет ошону да билишибиз керек силер билесиңерби балдар окумуштуулардын изилдөөлөрү боюнча аз өлчөмдөгү шоколадды лосос балыгын жана жашыл буурчакты жеп койсок бул дагы маанайдын көтөрүлүшүнө жардам берет экен эми балдар алган билимибизди бышыктоо үчүн мен силерге суроолор менен кайрылгым келип турат адамдын жагымдуу же жагымсыз нерселерге карата өзгөргөн абалы кандай деп аталат сезим маанай кулпк мүнөз кана кайсынысы туура адамдын жагымдуу же жагымсыз нерселерге карата өзгөргөн абалы кандай аталат мына балдар туура жообу б маанай деп аталат экен э адамдын жагымдуу же жагымсыз нерселерге карата өзгөргөн абалы бул маанай болот экен экинчи суроого келіп келип турат адамдын мүзі... мүнөзүнүн калыптанышына эмнелердин таасири себепкер адамдын мүнөзүнүн калыптанышына эмнелердин таасири себепкер ойлонобуз балдар укумдан тукумга мурасталган өзгөчөлүктөр себепкерби ата энеми берген тарбиясыбы же болбосо ұқымдан тукумга мурасталган өзгөчөлүктөр ата энеин берген тарбиясы жана чөйрөнүн тийгизген таасириби кайсынысы туура деп ойлойсуңар туура жообу балдар укумдан тукумга мурасталган өзгөчөлүктөр ата эненин берген тарбиясы жана чөйрөнүн тийгизген таасири баардыгы мүнөздүн калыптанышына себепкер болот экен сабакты өткөн мугалим жусупова мунара омаровна көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат